Елеске, эметкен, Воронежге, Москвага, анан Псков. Анан? Дагы көп жерге, просто мен унутуп калдым ошол жерлерди. Так, атыңды, фамилияңды дагы бир жолу айтып кой. Медина Садырова Болотова. Медина Садырова. Ошондо сен Воронеж шаарынын Лиски районунда, Селявный айылында тренировка машыгасың, э? Ооба. Күнүгө машыгасыңбы? Ооба, бүгүн баргам. Бүгүн баргансың, э? Азаматсың. Сен кыргыз музыкасы менен бийлегенсиң, э? Ооба. Кандай, жакшы бекен кыргыздын музыкасы менен бийлеген? Жакшы экен, просто сложный движениялар болот. Сложный движениялар болот бекен, э? Азыр алып келем да. Молодец, сага ийгилик каалайм, азаматсың. Көргөзөйүнбү дагы бир кубогумду? Кубогуңду? Дагы барбы? Давай. Только сыныкта.